Кеттиби прямой эфир? Ассалам алейкум, достор, туугандар! Мына өткөндө ушул Матизди болгону 10 000 сомго сатып атабыз деп реклама кылганбыз. 10 000 сомго анча мынча талашкандары болду, мен алам деп. Ошолордун арасынан эле ушул Матиз кимге керек болсо, оюн ойнотуп койгонбуз. Катышуучулар болду. Эми ошо катышуучуларга саат түшкү 12ге, 18-августка деп убада бергенбиз. Мына түз эфирде, мына 12ге 2 мүнөт калды. Азыр могу жерден баарыңардын, жакыныраак, баарыңардын мына билетиңер могул жерде, баарыңардын номериңерди салып койгонбуз, мына ичинде турат. Мына ар бирин мындай кагазга жазып туруп салып койдум. Деле ойносок болобу? Жок, мына мындай аралаштырып, аралаштырып, аралаштырып туруп, мына билеттериңер баары, номерлериңер жазылуу. Азыр арасынан мына биякта тааныбаган эле байкелерден бирөөнөн алып чыктырабыз. Биринчи чыккан оюнда биринчи номерге азыр телефон чалабыз. Ошол телефонго кимге звонок бара турган болсо, ушу Матизди алып кетет. Бөлүшүп коюп тургула, ылдый жагында самолетчону бар, басып туруп да поделиться кылып кое бергиле. Азыр дагы бир аз 5 мүнөт кое туралы. Ооба, баары кирип алсын. Дагы түз эфирде дагы мына көбөйүп алгыла. Таза оюн болот бул деген. Эми ошол Матизди талашып аткандардын арасында эле ойнотуп атабыз. Муну кимге Матиз керек болсо, болгону 100 сомдон ойнотконбуз. 100 сомдон ушул Матиздин деле баасын чыгарыш оңой эмес экен. Эгерде бул Матизди, мисалы үчүн, өзүм 150 000 сомго сатып алсам, кайра 100 сомдон 1,5 миң кишиге сатышың керек экен. 1,5 миң кишиге сатышың оңой эмес экен, бирок ошого жетсе да, жетпесе дагы ойнотобуз дегенбиз. Мына келдик, ойнотуп атабыз. Азыр саат 12де ойнотулмак. Мына саат ровно 12де болду. Алып чыга берели. Келе, туугандар, бирөөлөр алып чыгып бергиле. Келиңиз, байке, бирди алып чыгыңыз. Аралаштып, аралаштып, аралаштып чалабыз ошо. Мен де ала берсем болот. Бирди алып чыгыңыз. Биз азыр ошого чалабыз. Номерин айтайын, а? Могул номер 0505 16 03 90 дейт. 10 билет алып катышыптыр, мына көрсөтүп коеюн. 10 билет алгандарга 10 өзүнчө номер жазып койгонбуз мына. Эми азыр ошол номерге чалабыз. Кимге кетсе, мына баарыбыз 100 сомдон чогултуп эле бир байкеге, бир эжеге машина алып бергендей болуп калып атабыз. Мындай айтканда, эми 100 сом эч кимге деле жалко эмес. Мындай өзүбүздөн жакшы иш кылат, бир жок дегенде 100 сом рисковать этип үйрөнүш керек экен да. Кеттиби машина уже? Не, мына машина кетти, азыр машинага чалабыз. 0505 16 03 Сүйүнчүсүн унутпасын. 90. Жок, бул деген сүйүнчү эмес, байке, сатып алып аткан киши да. Мына могул Матизди болгону 1000 сомго сатып алды азыр. Мына 10 билет алыптыр. Биз убада бергенбиз, бир билет алып катышкандарга 10 000 сомго сатып алат. 5 билет алып туруп катышкандарга болгону 5000 сомго сатып алат. Эгерде 10 билет алган болсо, мына чалып атам мен. Буйрук. Громкостька койсоң. Мына громкостьта турат. Албай атат. Негизи оюндун шартында үч жолу чалмакпыз. Эгерде үч жолу чалабыз, эгерде албай кое турган болсо, Кайра выбирать. анда кайра выбирать этебиз. Чтоб биз баарына телефон чалабыз деп убада бергенбиз, мына баарыңардын көзүңөрчө туурабы? Албай атат, э? Ооба. Албаса кайра кеттик уже, э? Үч жолу чалабыз деп айтканбыз да. Мына до конца звоноктон үч жолу. Ошон үчүн мына түз эфирде ойнотулат деп, мына баары честно болот деп айтканбыз. Мына бир албай койду биринчисине мына. Вызываемый вами абонент. Эки жолу чалып коесуң да. Дагы чалабыз. Мына карап көргүлө, мына 0505 16 03 10. Туурабы? Туура. Кетти мына. Громкий. Звонили в службу голосовой почты. Абонент недоступен. Оставьте сообщение после звукового сигнала. Жок, мына 03 кылып алып туруп, кайра чалабыз. Туруңузчу, жазып алып. 0505 16 03 90. Мына экинчи жолу чалып атабыз. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздар. Сиз могу Матизди сатып алам деп билет салып коюп турсуз. Сиздин атыңыз ким? Алина. Алина, каяктансыз? Жаңарыктан. Жаңарыктанбы, Караколдонбу? Анда келип Матизиңизди 10 000 сомго алып кеттиңиз, ой, 1000 сомго эле алып кетет экенсиз. 10 билет салып турсуз, э? Ооба, чын элеби? Ооба. Мен Бишкекте болуптурмун азыр. Анда эртең деле келип берсеңиз, оформить этип беребиз. Кайра эле балбазарды алып ал. 10 000, а, жок, 1000 сомго эле алып алдыңыз. Сиз 10 билет алып туруп болчусуз. 1000 сом беребиз, анан Матиз биздики болобу? 1000 сом бересиз, Матиз сиздики болот. Мына Матизиңер. Көп рахмат, азыр мен жолдон чыкпай калыпмын, бир жакташ керек. Все, чалып коюңуз. Рахмат. Аха. Матизде жаңы. Эми экинчисине 5000 единица салып бермекпиз. Эми кел, экинчи билетти. Экинчи орундукун. Машинаныкын алып коелу, салып коелу. Экинчи билетти, байке, аралаштырып коюңуз. Кел да. Ким келгиле, биякта тургандардан эле бирөөңөр, байке, улуураак. Экинчи номер. Россияныкы болуп калат экен. WhatsApp'тан чыгыш керек болот да. WhatsApp'тан чалады. Ноль которула, мен сразу номерди айтып коеюн. 79 96 26 93 175 номери, 5000 единица. Кайра кайталап коеюн. 79 96 26 93 175 151 номер экен мына. Бир штук. 5000, 5000 единица. Дагы бирди алып чыгалы. 3000 единицага. Өзүңүз окуп койсоңуз. Көрсөтүп коюңуз. 705 09 85 89. Катуу катуу. 3000 единица. 705 09 85 89. 10 алыптыр, 13. 13түк алып туруп, 3000 единица утуп алды. Эми дагы бирди чыгаралы, э? Кел, сиз чыгарып коюңуз. 2000 единицага. 709 70 03 34. Бир үчтүк алыптыр. 709 70 03 34. Мына көрсөтүп коеюн. 2000 единица. Дагы бирди алабыз 1000 единицага, э? Кел да, бир сиз тандап коюңуз. Өзүңүз окуп коюңуз. 0778 45 23 20. Бир штук билет алыптыр. 1000 единица утуп алдыңыз. Дагы айт. Мына единица утуп алгандарыңар, азыр мой апарып салып коебуз. Матизди алгандар мына 1000 сом берип алып кете бериңиздер. Бул Каракол шаарында, мына мал базарында. Я. Кеч келип калдык. Мына чалдык, байке, бүт. Я. Сиз уттуңузбу? Я. Я. Азыр жолдошума чалам деди. Жок, уже салынды да, байке. Кошумча. 12де башталды. Мына, урматтуу достор, мына баарыбыз 100 сомдон чогултуп, бирөөнүн машина болуп калышына себепкер болдук. Эми бул жаман нерсе эмес, баарыбыз эми 100 сом азыр көп деле акча эмес. Азыр бир мындай магазинге кирип суу алып ичсең деле, бир орточо баа суу 100 сом турат. Зато Айтылды. ушул машинаны, ушунун ээси эмнеге жакшы ишке жумшай турган болсо, ким билет салган болсо, ошонун баары жакшы сооптор болгон, жазылгандардан болсун баарыңыздарга. Эми эч кимибиздин ичибиз 100 сомго оорубайт го деп эле ойлойбуз. Мына баарыбыз эгерде келе 100 сомдон чогултуп машина алып беребиз десек, болбойт экен, мындай ойнотуп койсок, мына бирөөгө машина алып бердик. Эми ошол машинаны алып кетип аткандагы видеого тартып, отчет берип коебуз. Баарыңыздарга ушул оюнга катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Мына ушул талаш болгон Матиздин артынан ушундай шоу передача кылып койдук десек болот. Эми элдердин баары эле эми саясат, саясат деп эле карап отура бербей, анча мынча эл арасында майда чүйдө шоу передача кылып турсак, жаман эмес экен, э? Мына бирөөгө сүйүнүч тартууладык десек болот. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта тургула. Эми Кудай буюрса, эгерде дагы ойнот деп сурана турган болсоңор, ойнотобуз. Эгерде жок, болду, жетет десеңер. Ойнотпойбуз, болду. Бизге мындай айырмасы жок. Биздин максат бир акча таап, бир байып кетишинде эмес. Биздин максат эми бирөөгө ушундай бир жакшы көңүл тартуулап коюшунда. Азыр 100 сом чөнтөктөн түшүп деле калып атпайбы. Рахмат баарыңыздарга катышып бергениңиздерге жана мага ушунча ишеним көрсөткөнүңүздөргө. Бул Матистин баасы чыкса да, чыкпаса дагы, мына бердик. Бирок 100 сомдон Матистин баасын чыгарыш деле бир оңой иш эмес экен, командный иш экен да. Бирөө жазыш керек, отчет бериш керек. Жакшы туруңуздар.